Неберелериңизге мультфильм көрсөтөсүздөрбү? Мультфильм көрүшөт. Бир күндө канча убакыт көрүшөт? Көп көрүшөт. Кандай мультфильмдерди? Американский жана трахпарактарды көрүшөт. Менин кызым Машаны көрөт көбүнчө. Фиксики деген мультфильм көрөт. Бөбөктөрүңөргө мультфильм көрсөтөсүңөрбү? Жок, көргөзбөйм. Эмне үчүн? Бөбөк жок да. Ну, в основном советский эле мультиктерди көрсөтөм. Анан мындай дискодан көрсөтпөйбүз. Ооба, көрсөтөм. Канча убакыт? Бир саат ар кандай же, бир сааттан да көп. Чоң рахмат. Мына көрүүчү учурда ушинтип ата энелер жанынын тынчына карап, же болбосо балдарын алаксытуу максатында мультфильм коюп берип коюшат. А бирок ал кооз анимациялуу мультфильмдер баланын ден соолугуна, аң сезиминин калыптанышына, алдыдагы жашоосуна канчалык кедергисин тийгизерин билип алышса, алдыда сөз дал ушул тууралуу болмокчу. Анализдеп көрсөк, 3 жашынан демек балага көрсөтө баштасак болот. Эмне себептен? 3 жашында бала мен деген сезим пайда болот. Мен чоңмун, мен өзүм жасайм, мен адаммын деген пайда болот да. 3 жашынан баштап бала эмне көрсө ошону кылат. Ата-энеси кандай мамиле бири-бирине кылса, бала да ошондой мамиле кылат. Ошондуктан эгерде ата-эне эртеден кечке ий балам көрүп турат, тынч отурсун, сайып берсем отура берет десек, биз балага башка эч кандай өнүгүү бербейбиз. Балакайлар реалдуу сырткы дүйнөнү жомоктогу окуялар аркылуу кабыл алышат. Каарман менен болуп жаткан кооптуу көрүнүштөрдү, анын башына түшкөн кыйынчылыктарды экрандан көрүп, кошо жашап алышат. Ошондой эле кооз кийинген кыз же эр жүрөк жигит аркылуу өздөрүнүн келечектеги образын түзүшөт. Андыктан мультфильм тандоодо башкы каармандарга басым жасоону унутпаңыз. Анан биз мультфильм жөнүндө эгерде айтсакчы, ошол бала жаралышта эмне болуп атканын көрүш керек да билиш керек. Мисалы Спанч Бобду алсак, же адам эмес, же бирдеме эмес, бала түшүнбөйт бул эмне экенин. Ошон үчүн ошондой нерселер баланын мээсине кандайдыр бир таасир этет. Түшүнүксүз болот. Бул дүйнөдө эмне бар экенин, башка кандайдыр бир виртуалдуу дүйнөгө алып барат. Андан кийин баланын нерси жумшак болот да. Кабыл алып атканда особенно жанагы вспышка болгон мультфильмдер, согуш мультфильмдер жана кадрлар тез-тез алмашып аткан сөзсүз нервине тиет. Бала кыймыл аракети өзгөрө баштайт. Бала өтө психикасына катуу жардам бергенде түнү менен уктабай чыгат. Эмне дегенде жанагы көрүнүштөр аябай эле таасир этет. Агрессивдүү болуп калышына мүмкүн бала. Психологтордун айтымында баланын сыналгы тиктеп тынч отурганына кубанбай, ал мультфильм көрүп жатканда жанында болуп, балаңыздын суроолоруна эринбей жооп бергениңиз оң. Мисалы жанагы Маша и Медведь деген бала мультфильмдер кичинекей балдарга 6 жашка чейин көрсөткөн болбой. Көп эле учурда бала Маша ошондой кылды деп тескери кылышат. Жумуштун баарын эмне дегенде анализдешпейт да жүрүш турушун. Бул туурабы, туура эмеспи? Ошо эгерде даже ошо мультфильмди көрүп калганда бала менен сүйлөшүп, кандай дейсиң, жаман кылдыбы Маша, ыйлаттыбы тигине, оруттубу, бул жакшы кылган мамилеси же жокпу деп бала менен сүйлөшсө, ушундай кылган аябай жаман болот экен деп түшүндүрсө деле бала өзү деле карабай калышы мүмкүн. Өзгөчө мына 4 жаштан баштап балага түшүндүрсө болот, бала баарын түшүнө баштайт. Өсүп келе жаткан баланын экран алдында көпкө отурушу төмөнкүдөй ооруларга алып келэрин окумуштуулар изилдеп чыгышкан. Салмак кошуу же семирүү, бул жагдай аны диабет оорусуна алып келет. Иммунитети начарлайт, уйкусунун ортосунда болгондуктан мелатонин гормону убактысынан эрте иштелип чыгат. Жүрөк кан тамыр оорулары пайда болот. Баланын көрүүсү начарлайт, агрессивдүү болуп чыга келет. Аутизм оорусуна чалдыгат. Бул бала өз дүйнөсү менен жашап жүрүп, кийин башкалар менен мамиле түзүүдө кыйналат дегенди билдирет. Жаш баланы көңүл буруу сапаты жоголот. Эске тутуусу начарлап, унутчаак боло баштайт. Кандай маанидеги мультфильмдерди көрсөтүш керек? Ал жерде жанагы добро көрсөткөн. Анан кийин жакшынакай мамилелерди көрсөтүп аткан мультфильмдер.
баланын сезимин, аң сезимин чыгарган мультфильмдер. Жакшы нерсеге түртүп аткан, ушундай кылса жакшы экен дегендер. Адистердин айтымында жаш балаңыздын убактысын сыналгынын алдында өткөрбөстөн, бул ушунча башка нерселерге жумшаганга аракет кылуу оң. Алсак, кете окуу, сүрөт тартуу, кол өнөрчүлүк менен алектенүү балакайлардын аң сезиминин калыптануусу үчүн зор салым кошот.